Ассаламу алейкум, достор! Саат түнкү 1 болду. Биз могу канттын арзанында дачага келдик элек. Бизде бүгүн мондай Mitsubishi Diamond GDI мотор, объем 3, жылы 97 экен. Бул машинанын ЭБУсу күйүп кетиптир. Байке ээси ЭБУну алмаштырыптыр, алмаштыргандан кийин от албай калыптыр. Келип текшере келгенде, могу блок күйүп кеткен. Бул именно электронный заслонканын блогу и дроссель. Бул жерде клапан, электронный клапандын ичи жарабай калган, тоже күйүп кеткен. Клапанды ачпай атат азыр. Бул жерде байкенин өзүнүн дагы так эле ушундай GDI мотордо ушундай Mitsubishi бар экен. Как донор кылып мунун эмесин салдык элек, питание келди, машина от алды. Причинасы ушу заслонкадан болуп чыкты и могу блоктон. Кимге ким ушундай услугалар керек болсо, кайрыла бериңиздер.